Бүгүн Жергеталдын жакшы аттарынын бири сатууга чыгып атат. Ушул эле Жергеталдын жергиликтүү менмин деген палбандардын бири Муканын аты чабылып жүргөн тамай аттардын бири. Мен видеолорун дагы кошуп өтөйүн, себеби мен быйыл дагы улактарда, кышы менен тарткан улактарда бул атты көрүп аттым. Ошол көргөн улактарыман кичине далил катары кошуп өтөйүн. Кайра калган маалыматтарын өзүңүздөр келип көрүп, орозодон кийин улактар бар экен, чабып көрүп алсаңыздар болот экен. Палбан өзү чабып аткан атты сатууга туура келип атат, жакшылыкка жаратыш керек болуп атат дейт. Анда эмесе биз бул атты элге салып көрөлү. Ачы, ушул ат жана тарттым эле. Мына. Көтөрүлүп кетти да, бирок көтөрүлүп кетти кайрадан. Мукабы? Мука. 47-размерде өтүп кийген Мука. КамАЗга жүктөп аласың. КамАЗда, КамАЗда. Мынакей, Байелге жолдомону Мука алып кетти. Бүгүн Байелдин бочкасында кыйла суу азайып кетет Муканы жуунтуруу үчүн. Палван Мука, жерге сал. Байел баня. Үстүнө бүгүн Байелде суу азаят. Эки адамдыкы кылып ал. Өзүңө кетип калма. О, микрофонго сүйлөй берем. Ассалому алейкум, балбандар. 82 жылкы акалар, ынтымагыңыздар кетпесин, а. Ушинтип биримдикте улак берип, ынтымакта болуп жүрө бериңер. Азыркы сорунду Жергеталдан келген Мука палван өзүнүн аты менен. Мука 45 чүдөгүлө. Кара. Жакшы улак болуп атат, жеңил. Мука алып кетти. Мука, Мука. Жигиттерден болот, тилек максаты аркасында муза берсин. Ал көптөгү эле Мука палван. Жок, окшойт бул дагы. Мука палван дагы таштап соорун алып кетти. Бул оңор здоровый бала эмес да. Мына жерде кайнаты менен. Бул тияж издеп атат. Сузак келди, иш комиссар менен ортодо экен. Наркы кара улактагы келди иш. Эрниз кызыл форма кайрадан көрүндү. Кашкат менен. Архангелдеги келиш общум ортодон чыкпай атат комиссары менен. 352 алган жана. Кыяс 87. Тубан. Мына неме? Бактыбек Архангелдеги. Баягы Нурсултандын алдында турган. Келдиштин аркасында турган көк форма ушул аттар сатылат экен. Көтөрүлүп кетти. Жолдош да кетти мына. Ва, полтияж. Полтияж алды. Полтияж алып кетти. Интеллигент качты. Алып кел. Газ келди газ. Келсе. Кушу. Азыркы сооруну. Кушу. Мындайраак кел. Мен берип коеюн. Нет, улак берип атсаң ушу. Атты кимге? Лең орундасың, а? Келген палвандар. Өтө кырсыксыз. Жакшы ойноп кетсин, а? Жакшы. Жампа жалды экен. Мука эмеспи бул? Чабысып атат, бирок жок, жетелеп калышыптыр. Жерге талайынын палбаны. Чеки чекесинде келе аткандары, туугандары. Мука палбан! Е, Мука палбанга кол чапкылачы! Аттан жылып калды. Болду, болду. Алып кетиңдер, ака, айтып коеюн. Өзүнүн аты. Абасы келе атат тайга. Аракетлер көтөрүлүп келиши, КамАЗга жүктөлүшү 3000 сом. Чыкты. КамАЗга жүктөп алабыз. КамАЗга жүктөп алабыз, 3900 айтылган. Рахмет, чыгып. Ултой. Ассаламу алейкум, баландар. Тут той жакшы. Бул Мука палбандын атынын маалыматын бере берели. Бул Мука өзү чаап жүргөн атпы? Ооба, Мука палбандын атынын маалыматы боюнча өзүңө белгилүү, өзүң көрүп жүргөн баягы ат, күрөң ат. Жашы боюнча 3 асый, мындан көпкө 3 асый болот. Боюнун бийиктиги ушу 60 болуш керек менин көз өлчөмүм боюнча. Анан ашыкка неме кылат да. Жеп ичкени, ден соолугу, буту колдору баары таза. Анан үйүргө коюлганбы? Коюлса керек эле, ооба, жаңы сийинде коюптур деди муну. Анан улак боюнча тамай, өзүңө белгилүү. Ооба. Көрүп жүрөбүз. А Мука эми алиги өзүң айтмакчы, мунун кийин неме кылбаганга сәл өзү тартынчаагыраак неме. Анан эми ушул баласына бир себепкер бололу, баары Алладан, кудай кааласа. Чыгарып неме алып коелу деп. Анан ушу жакшы максатта эле сатып атат чындыгында. Пулу келип калса, эми насип кылса, ушу элге салып неме кылат, соодасы келишип калса, бир жакшы адамга берет. Анан бул эми ачык эле айткан жакшы, кыйратып эле жем берип, жанагындай бир жакшы багып чаппады. Орто миян кылып эле чаап атты, өзүң көрүп аттың го. Соорундары жакшы эле алды. Азыр апарып чапса эми азыр жарай берет. Бирок жакшы ат экен. Көп көрдүм мунун улактарын. Жана Архангелде айдаганда ушул атпы? Архангелде нак ушул ат да, нак ушул ат. Ошол жерде тайга таштады. Тайга таштады. Жанагы жетелеген не то болуп калып, ал жерде көпчүлүк эле көрдүң. Палбан өзү жыгылып калды. Анан тай десеп кылып беришти эми. Бирок өтө чоң улак эле да ал. Чоң улак болду, чоң улак болду. Бирок мына менин видеолорумда мунун улагы көп болсо керек. Улагы көп, улагы көп, улагы көп, ооба. Ошолорду кошуп неме кыласың анан. Палбандын өзүн таанытып аткан аты да бул эми. Ооба. Палбан болсо чаап атсам эмнеге сатып атат деген ойлор келиши мүмкүн эми. Бир жакшылыкка жумшайын деген эле ниети бар эле. Кудайга шүгүр, тиричилиги бар, эми ушу дагы буну кошумчалап алигидай бир жакшы ниетте неме кылып атат. Ошону ачык айкын эле айткан жакшы. Анан палбан болсо чаап атса, жаш бала болсо эмнеге сатып атат? Аттын бир жеринде бирдеке бар экен деген бир ойлор келбесин. Ат кудай кааласа таамай жылкы. Төлгө багыш керек, чабыш керек. Жакшы. Жашың канча болуп калды дедик? Мына көккө 3 асый болот. 3 асый. Ооба. Бою канча чыгып калат экен? Көз өлчөмү менен 60 плюс, минус плюс бар да. Бели да узун, а? Бели узун, буту колдору төрт казыгы таза. Баргандары зорбу? Баргандары эми сонун жакшы турат. Жакшы экен. Ошо палбанды көтөрүп неме болуп атат, эми салбаганга айтпай эле коеюн, өзүм. Муканы көтөрүп чуркаган атка тан бериш керек. Ошо 80 кило торпок кошуп алган. Ошол жерде жалына түшкөндөн кийин хуу деп кыйкырып атат го. Талай бөлүнүп чыгат. Ооба. Муканы көтөрүп чуркаган атка рахмат. Анан плюс дем алдырбай чабат экен, а? Дем алдырбай келсең ошо бул жанагындай көпчүлүккө окшоп бир бастырып көбүрөөк таң ашырып, анан неме кылып, андайлар менен көп деле бара болбойт. Уйкудан туруп эле минип кетет. Ооба, палбан адамдар ошондой кылат экен. Ошо. Жакшы. Аттын организми зор. Жок, жакшы ат. Ооба. Баасын канча деп атат палбан эми? Баасын эми ушу атка карап анан неме кылып эле атат. Бул өзү эми чындыгында сата турган деле ой жок эле, айтып атам го. Анан ушу туура келип калса сүйлөшөбүз деп атат. 430 000 эми аз маз кичине жол болдорун кылат кудай кааласа. Элге салып көрөлү деп. Ооба, элге салып неме кылып атат. Насип эми буягы Алладан. Муканын өзүнүн номуру коюлабы? Ооба, өзүнүн номуру коюлат. Жакшы. Мен кичине бар бир эки улагын кошуп коеюн. Бунун баардык улактарын кошсом, жерге талдагы баардык улакты кошуш керек. Ооба. Жерге тал Тарамазардагы. Жакшы экен. Ушу көгөр төрөнүндө. Көгөр төрөнүндө. Жанагындай көзгө тутумдуу палбандардын бири да. Жерге талдын палбаны да. Жерге талдын 2-3 палбаны болсо, 2-3өөнүн бири ушул да. 2-3өөнүн бирөөсү ушу. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Мына маңдайы. Бирок чындап азыр сөз болуп өткөндөй, Муканы көтөрүп чуркаган атка рахмат деш керек, торпокту кошуп алып. Мука өзү өтө чоң жигит бала да, жанагындай палбан. Ооба. Жок, качты. Анан субагай узун чоң ат. Үстүлөрү толобу, Кеша? Осы туяктары, арт жактары мындай кабырга капшыкты, бели да узун субагай. Мынау жак кайдачы, Кеша? Арт жактары. Чатканын тарталы, арт туяктарын көрсөтөйүн. Айдер, оңго солго кайрып көрсөтүп коесуңбу? Сол жагыңа да кайыр. Жакшы ат издегендер болсо, кабарлаша бересиңер. Палбан өзү чаап жүргөн атын сатууга чыгарып атат.